мемлекеттин элине сөйүнүн байгыз киргендерди жазалоо бул элдин талабы. Пара талап кылат деп кат жазгандан кийин анан кызыр кармабайт башкарганда кармабай. Мен бу ураш менен сүйлөшүп, бурастар менен бу сүйлөшкөн уялам. Ишенесиңерби? Сүйлөшкөндөн уяласың эй, тартынасың уялган. Мен муна бетим чыдабайт. Оюм үчүн качан көтөрөбүз? Аны көтөрүш үчүн коррупция токтош керек да. Нарсын тийиш керек. Тыйбаганда тыйдырыш керек барынды. Кызмат ордуна сиңирген эмгегине карабастан коррупциялык иштерге аралашкандыгы далилденсе эртеби кечпи эң катуу жоопкерчиликке тартылат. Мамлекеттин элине сөйүнүн байгыз киргендерди жазалоо бул элдин талабы. Элдин талабы мына ушундай. Мына азыр көрүп атасыңар. Шайлоо процесси абдан кызуу учурга келди. Элдин коюп аткан маселесин партиялардын, ошо партиялар кандидаттарынын эң негизги маселе бул коррупция менен күрөш, коррупция менен иш жок. Мамлекеттик органдан баардык коррупцияларга деген мына маселе коюп атат, талап да ушундай болуп атат. Ар ким өз өзү менен мен сага тийбей, сен сага тийбей, унчукпайсыңар, бири бирине коргойсуңар. Жыйынтыгында коррупционерлер мамлекет кызматта тургандар кармалып атат. Айрыкча өзүңөрдүн укук коргоо ичиндеги органдагы коррупцияны тазаланбай атат. Ошол жаран жазганда артына түшкөндө жазып мени ушундай прокурор, ушундай милиционер, ушундай фин полиция кызматкери, ушундай ГКМнын кызматкери менен талап кылып атат, мени ушундай кордун көрсөтүп атат, мени иштетпей атат, менен пара талап кылып атат деп кат жазгандан кийин анан кызыр кармап атпайбыз, кармаганда кармабай. Өзүңөр кармаган бир да факты жок. Биз эч бирди кармап алпай түрмөгө киргизбеш керек. Эгерде төлөсө аны камоого чыгарыш керек бардын. Ал сиз одоку түрмөдөкү кылмышчыларды чогуу жатпак керек бизнесмен. Чыгасыңарбы? Аякка кирген бизнесмен аякта бизнес жок чыгат. Бул реальность бардыгын көрүп атабыз. Бизнести залог менен иштеш керек бардыгын бүт органдар. Акчасын төлөдүбү тийбей чыгарганы бардыгын тийбей эле бизнеске. 2 жыл убакыттан бери айтып атам, чара тешүү деп. Мына каршылык көрсөттүңөр. Биринчи баштаган дээрлик бардык мамлекеттик органдар каршы көрсөттүңөр. Бул факт да. Мына бир эле мисал айтайын. Түндүк электрон системасын басышка кир десем кирбедиңер. Кирбей. Кирге да кирген жок. Күч менен, зордук менен күшүрүп алып келип, кошкиңиз карап үчүн кирбейсин деп сөгүш берип атып, эскертүү берип атып, артыңардан колап жүрүп атып киргиздик. Кээбирлер бул кандай эффект берет? Ошо министрлик ведомство ишин бул кандай оңой турганда алайбыз болгон эмес. Мына бажы системасы, салык системасы, ур токмок менен киргизип атышат. Ур токмок менен. Болбосо эң сонун шарт бажы менен салык инспекциясында каражаттар бар. Анан муну кылбаса кантип мынакей айлык көтөрөбүз врачтардын? Мен бул врач менен сүйлөшүп, врачтар менен бул сүйлөшкөн уялам. Ишенесиңерби? Айласыдан барып атам, чыдап тургула деп атам, чыдап тургула көтөрөбүз. Мына эми көтөрүш керек да врачтардын айлыгын. Оң менен иштеп атышат. Дагы күлүп барсаң кол чаап тосуп алышат дагы. Барып сүйлөшкөндөн уяласың эй, тартынасың уялган. Мен муна бетим чыдабайт. Оюм үчүн качан көтөрөбүз? Аны көтөрүш үчүн коррупция токтош керек да. Саналык тешик кириш керек да. Айрыкча бажы, салыкта, мамлекеттик кызмат көрсөтүүдө, токенде, бюджетке салык түшө турган жерде, мамлекеттик мүлк фондунда өтүш керек да бардык. Сот менен милиция прокуратурага эмне коррупция менен күрөшүп жүрдү, коррупция бар десе айлык аз дейт. Кудайга шүгүр, айлык аз болсо кеткиле да, башка текчи таган иштейт. Айлык аз болсо пенсияда билесиңер орточо айлык канча экен. Мугалим кесе көтөрдүк, врачтар билесиңер, башканы айтпай эле коеюн. Мүмкүнчү чектирген адамдар канча экен билесиңер, пособие канча экен билесиңер, балага берилген. Биз мына мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата энесине энелери апалары иш кыла албайт, карай албайт баласын. Баласы мүмкүнчүлүгү чектелген баса албайт, сүйлөй албайт. Ушул ал кыйналып жүргөн. Ушуну 5000 сомго чыгарсак сүйүнүчтү. 5000 сомго көтөрсөк сүйүнүчтү. Биз дагы буну сыймыталып мактандык, мына көтөрдүк деп. 5000 сомго.
Bunu aylık azdı olan bağırtın karıçına hoş gerek bu. Buna barsan Svetke, elektronerge tölegen kim? Ay mı ay? Pensioner, bir ayındaki kolun cöpse töleyip. Balitsağa kim barat aksa töleyip, malını satıp. Genekü adam barat, balitsağa varsa. Malını satıp ki operasyonu dağılan atat. Oşanlıktan korrupsiya menen küreşti birinci, buna başında turgan, şu salda turgan, bizim bağırız başı olup, ülke olup, tiyiş gerek barın ten. Nafsin tiyiş gerek, tiyivagandar tiydiriş gerek barın ten.